Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим жана мугалимдер жамааты, окуучулар! Мына бүгүн биздин 23-сентябрь тил майрамыбыздын 35 жылдыгын майрамдап отурабыз. Бүт эле кыргыз эли бүгүн тил майрамын майрамдап, улут болсом, тилим менен улутмун деп даңазалап, кыргыз эли кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан деп, өзүбүзгө өзүбүз дайыма дем берип, ушул кыргыздык улуу намысыбызды даңктап келебиз. Ошол майрамга, 23-сентябрга карата биздин Көк Арт мектеп гимназиясында кызуу даярданып, кызуу өткөрүп жатабыз. Баардыгыңыздарды бүгүн майрам күнгө майрамдык маанай тартуулайм. Баттан кыналышып бүткөн тилим, кылымдан азиз энем күткөн тилим, төрөлүп бул дүйнөгө көз ачканда жаралып, жаным менен бүткөн тилим. Бирге жүрсөм, эне тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ырдайм. Башка тилди жандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Бул тили менен дүйнөгө Манас кылган саякат, бул тили менен дүйнөгө Чыңгыз тарап баратат. Билбеген эси жогун аныктайт. Эне тилин сүйбөгөн элин сүйүп, жерин сүйүп жарытпайт. Ыргагандын баары эле турмуш эмес, жылт эткендин баары эле жылдыз эмес. Билебиз деп төшүн каккандар, билбегендер өз тилин кыргыз эмес. Кылычын кайрап, от чачып, кызыгып кимдер келген жок. Кыргында жанын берсе да, кыргызын тилин берген жок. Тилиң тарых, тилиң күзгү дилиңе. Киндигиңе тилиң күбө ириде. Өз тилиңди кадыр тутуп, туу тутуп, өтүүң парз бул дүйнөдө тирүүдө. Тарыхта басып өткөн жолу кенен Кыргызстаным, табигат тартуулаган сулуу мекен, кылымдардан кылымдарга жашап келген кыргыз тилин даңктаймын, даңазалайм бүгүн мен. Деле кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Татынакай сулуу тилим, мээримдүү, жүрөгүмө жылуу тилим, ширелген жакут менен көркү чексиз, тамшанткан, такылдаткан балдан ширин. Кыргыз эли, эне тилди сактайлы, колдон келсе болушунча барктайлы. Бөтөнчөлөп көп улуттун тилинен, бүт дүйнөгө кыргыз тилин даңктайлы. Бирге жүрсөм, кыргыз тилин кадырлайм, бул тил менен иштейм, сүйлөйм, ыр жазам. Башка тилди кандай жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Ким барктаса өз энесин, өз тилин, барктай билет дүйнө элинин көп тилин. Баардыгынын энеси улуу, тили улуу, өйдө ылдый деп айта албаймын эч бирин. Бирге жүрөм, эне тилим кадырлайм, бул тил менен сүйлөйм, иштейм, ырдайм. Башка тилди канча жакшы көрсөм да, өз тилимди сүйгөнүмдөн жаңылбайм. Жыл деп билбеген улутун кимдер сүйбөгөн, кыргыз деп келем дүйнөгө, кыргыз деп өтөм дүйнөдөн. Аны улут болсоң, тилиң менен улутсуң. Эң биринчи керектир, тилсиз адам жашай алмак эместир. Дүйнөдөгү адамдардын бардыгы тили үчүн күйүп жанып келиптир. Кыргыз тили кылымдардан баскан тил, кыргыз тили көркөм дүйнө дастан тил, кыргыз тили бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Адал беттешип, кыргыздар нени көргөн жок? Кырылып көбү өлсө да, кыргыздын тили өлгөн жок. Эчен кылым карыткан, эч ким аны кетире албайт тарыхтан. Тил жаралып Коко Теңир таңынан, адамзатым дөөлөтүнө буйруган. Адам деген түп сөзүнөн элимдин, кыргыз тили ай ааламга жаңырган. Мекен тилин ыйык тутуп сактайлы, мекен тили бак таалайдын кутманы. Мекен тили кан жаныбыз, туубуз, ата журттун келечеги, ак таңы. Бүгүн бизде тил майрам, тил майрам. Эмелгидей табыштырган, атынан кабылайын, кыргыз калкым. Калкым. Кылымдарды карыткан тилибизди башкага да кызыктырып үйрөтөлү. Кел, кыргызым, кыргызча сүйлөшөлү. Түн албасам.